жоктой санитария болсун. Жалпы эле ушул бала бакчалардын жетишсиздик маселелерин жоюу максатында ушул өкмөттүк акселераторлор программасын аткаруу максатында Ош шаарында атайын жумушчу топ түзүлүп, жалпы Ош шаарынын элине түшүндүрүштөр жүргүзүлдү. Ушул жеңилдетилген түрдө үй шартында бала бакчаларды ачкыла депчи. Жалпы бүгүнкү күнгө чейин 190-200гө жакын бала ошол бала бакча менен камсыз болушту. Бүгүнкү күндө 20 жеке ишкер жеке балдар бакчаларын ачуу менен балдарга кызмат көрсөтүү боюнча салык кызматынан каттоодон өтүштү. Ошондой эле булардан 16сы азыркы күндө иш баштаган. Мамлекетке кошкон салымыбыз ушул болсун деп биз ушул жерге бала бакча ачтык. Ата-энелер дагы аябай ыраазы болуп атышат. Бул жерге келип без очередь келип бул жерге киргизиш аларга дагы оңой болуп атат. Аябай сүйүнүп ыраазычылыктарын билдирип атышат. Бул садиктин өзгөчөлүктөрү аябай билим сапаты аябай жакшы болду бизге, результаттар аябай жакшы болду. Балам көп нерсени үйрөндү. Эжекелер дагы аябай билимдүү, илимдүү, сонун берет экен сабактарын аябай ыраазы болуп отурабыз. Минималдуу шарттарда уюштурулган балдар бакчалары салыктан бошотулган. Ошондой эле санэпидемстанциядан, өрт коопсуздугунан, ошондой эле салык кызматынан жардам берип, бардыгы чогуу ишкерликти жүргүзүшүүдө. Ошондой эле биздин шаардык билим берүү башкармалыгынан методикалык жардамдар тынымсыз берилүүдө. Буга чейин онлайн сабактар өткөрүлүүдө. Жакында мына 5 августка офлайн сабактарыбыз дагы пландашууда. Акселераторлук программа боюнча онлайн окудук. Санэпидемстанциядан келип бардык шарттарды текшерип, бизге акттар жазып кетишти. Андан сырткары МЧСтен дагы келип, биздин иштеген шарттарыбызды көрүп, консультациялар беришти. Андан тышкары жеке менчик бала бакча ачуу үчүн документтерге эч кандай документтерге чуркаганыбыз жок. Керектүү адистер өздөрү келип, бизге жардам берип кетишти. 2 айдан бери жеке бала бакча ачып жатабыз. Ата-энелер бизден өтө ыраазы болуп жатышат. Мындан ары дагы улантып иштерибизди дагы күчтүүрөөк иш алып барууга аракет кылабыз. Жаңы окуу жылынын астында жеке ишкерлерди ушул балдар менен иштегенге, балдарга жардам бергенге чакырып кетет элек. Себеби дегенде мамлекеттик балдар бакчаларынын жетишсиздиги, ошондой эле миграциянын курчтугу себептүү балдар бакчаларында балдар нормалдуу орун менен камсыз боло албай жатышат.